Алхамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. Иншалла, Манхажи Саликин китебинен сабагыбызды улантабыз. Өткөнкү сабакта таяммум бөлүмүн окуп өткөнбүз жана дааратсыз, кусулсуз адамдар кайсы нерселерди, кайсы амалдарды кылса болбойт, ошолорду окуп өткөнбүз. Эми бул алым ошого кошумча кылып, хайыз келген аялдар дагы кайсы амалдарды кылса болбойт, ошолорду дагы баяндап өткөн. Андан кийин хайыздын өкүмдөрүнү окуган бөлүмгө киришет. Негизи хайыз деген бул ошол аялдардын ар ай сайын келүүчү адаттагы каны, аялдардын этек кири деп коет. Ал эми нифас деген бул төрөттөн кийинки келүүчү кан. Бул хайыз менен нифастын шариятта өкүмдөрү окшош, экөөнүн өкүмү бирдей. Аялдарга келген кан эки түрдүү болот. Биринчиси ушул хайыз менен нифас болсо, экинчиси болсо даму истихада деп коет. Истихада деген бул хайыз эмес, нифас эмес, бирок оорунун же башка себептен келген кандарды истихада деп коет. Анын өзүнчө шариятта өкүмдөрү бар. Хайыз менен нифастын өзүнчө өкүмдөрү бар. Бул алым ошол хайызы келген аял бир нече амалдарды кылбайт деп айткан. Ошолорду тартиптеп, хайыз бөлүмүнө кирерден мурда эскерип өтө турган болсок, биринчиси, хайыз келген аял намаз окубайт. Буга далил Сахих Бухари, Муслимде келген хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Фатима бинт Аби Хубейш деген сахаби аялга айтат: «Эгерде хайыз каның келген болсо, анда намазды ташта», — дейт. Бул аалымдардын арасында ижма болгон маселелерден. Ал аялга намаз важип дагы болбойт, ошол хайыз кезинде важип болбойт. Мунун мааниси, тазалангандан кийин ошол хайыз кезинде таштаган намаздын казасыны окубайт. Экинчи нерсе эскерген: таваф кылса болбойт, Кабанын тегерегинде таваф кылса болбойт. Буга далил Сахих Бухари, Муслимде келген хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Айша энебизге айтат. Айша энебиз хажыда хайыз келип калганда, ага айтты: «Хажы адам, ажы кылуучу адам кылган баардык амалдарды жасай бер», — деди. «Бирок бир гана тавафты кылба. Качан? Хайызыңдан тазаланбайынча таваф кылба», — деди. Демек, хайыз келген адам хажыда таваф кылса болбойт. Бул дагы аалымдардын арасында талашсыз ижма болгон маселелерден. Үчүнчүсү болсо, Куранды кармаса болбойт. Хайызы же нифасы келген аялдар Куран кармаса болбойт. Буга далил, аалымдардын арасында дааратсыз, гусулсуз адамдар Куран кармаса болбойт экендигине ижма болгон. Бул хайыздын нажасаты андан дагы оорураак, ошон үчүн хайыз келген аял Куранды кармаса болбойт. Ал эми Куранды кармабай туруп жатка окуса болобу, болбойбу деген маселеде бул аалымдардын арасында чоң талаш. Кээ бир аалымдар болбойт деп айтышат, анткени жунуп адам Куран окуса болбойт, хайыз дагы болбойт, ошого салыштырып, жунупка салыштырып хайыз дагы болбойт деп айтат. Кээ бир аалымдар Куран окуса, жатка окуса боло берет деп айтышат. Аны жунупка салыштырган туура эмес дейт. Эмне себептен дегенде, жунуп адам каалаган маалында жуунуп алып, жуунуп көтөрсө, кетирсе болот. Ал эми хайыз аял бул көп убакыт талап кылат, ал каалаган маалында хайызын кетире албайт. Хайыз качан токтомоюнча күтөт. Жаттаган нерсеси болсо, унутуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн жатка окуса, эгер жаттаган нерсеси болсо Курандан, аны жатка окуса болот деп айтышат. Андан кийинкиси, мечитте отурган болбойт. Хайыз келген аял мечитте отурган болбойт. Буга далил, Абдулла ибн Умар деген сахаба риwаят кылган хадисте пайгамбар саллаллаху алейhi айтат: «Хайыз аял мечитке жолобосун», — дейт. Бул хадис Муаттада келген, имам Маликтин Муатта деген китебинде. Бирок эгерде даарат алган болсо, хайыз кезинде даарат алган болсо, аалымдар айтышат, анда мечитке кирип отурса болот деп айтышат. Кээ бир аалымдар болбойт дейт, бирок кээ бир аалымдар болот деп айтышат. Эмнеге дегенде, жунуп болгон адам даарат алып туруп мечитте отурса болот деп айтканбыз. Буга сахабалардын фатвасы келген. Ошо жунупка салыштырып хайызды дагы кээ бир аалымдар айтышат, эгерде даарат алса, мечитке кирсе болот деп, отурса болот деп. Бешинчи нерсе, орозо кармаган болбойт. Хайыз аял орозо кармаса болбойт. Эгерде хайыз кезинде орозо кармай турган болсо, ал күнөөкөр болот. Буга далил, Сахи Бухари, Муслимде келген хадисте Айша энебиз айтат: «Пайгамбар саллаллаху алейhi вассалам бизди ошол орозонун казасын кармоого буйруйт эле, бирок намаздын казасын кармоого буйруган эмес», — дейт. Бул дагы аалымдардын арасында ижма түзүлгөн маселелерден. Хайыз аял. Хайыз келип калган болсо, фарыз орозо болсун же нафил орозо болсун, хайыз келсе, ошондо орозо кармаса болбойт. Бирок фарыз орозону хайыздан тазалангандан кийин анын ошол күндөрдүн казасын кармайт. Алтынчысы болсо, хайыз келген аялга кошулган болбойт. Кошулуу дегенде, ошол жыныстык мүчөсүнө түздөн түз кошулган болбойт. Качан гана хайызы токтоп, жуунгандан кийин, ошондон кийин, жуунгуча чейин да кошулса болбойт. Хайыз токтосо дагы, жуунгандан кийин, андан кийин кошулуш керек. Аллах Таала Куран Каримде айтат: «Силер хайыз аялдарга качан алар жуунмайынча, тазаланмайынча жолобогула», — деди. Сахи Муслимде келген хадисте Анас радиаллаху анху айтат: كان اليهود إذا حاضت فيهم المرأة لم يآكلوها ولم يجالسوها، قال النبي صلى الله عليه وسلم: اصنعوا كل شيء إلا النكاح. Анас радиаллаху анху айтып атат: яхудилер эгерде аялдын хайызы келип калган болсо, ал аял менен чогуу тамак да жешчү эмес, ал менен чогуу дагы отурушчу эмес дейт. Пайгамбар алейхи айтты: «Силер баардык нерсени кыла бергиле, чогуу тамак жей бергиле, чогуу жата бергиле жана ошондой эле баардык нерсени аял менен кыла берсе болот, бир гана ошо жыныстык мүчөсүнө түздөн түз кошулуудан кайтарган, ошону кылбагыла», — деди. Илля никах. Бул дагы аалымдардын арасында ижма түзүлгөн, ошол жыныстык мүчөсүнө түздөн түз кошулуу арам экендигинде. Андан кийинкиси, жетинчиси, талак берүү. Аялга талак берүү, хайыз кезинде талак берүү адал болбойт. Буга далил Сахих Бухари, Муслимде келген хадисте Ибн Умар радиаллаху анхуну Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол хайыз кезинде талак берүүдөн кайтарган. Бирок хайыз кезинде талак берип кое турган болсо, ал талак эсептелинет, ал талак түшөт. Бул аалымдардын арасында талаш жок, ижма болгон маселелерден, ошол талак түшөт экендигинде. Сүннөт боюнча талак берүүнүн эрежеси: ошол аялдын хайыз кезинде талак берсе болбойт. Хайыздан тазаланып, жуунгандан кийин, андан кийин кошулбай туруп талак бериш керек. Бул дагы шариаттын даанышмандуулугунан, анткени аял киши хайыз кезинде өзүн жакшы сезбейт, көңүлсүз болот. Ошол нерселердин баары күйөөнү өзүнөн алыстатууга себеп болушу мүмкүн. Андан кийин ошол кезде жиндени бурушуп, талак берип коюшу мүмкүн эркек. Ошол нерседен шарият кайтарган. Качан гана хайызынан тазаланып, андан кийин жуунуп тазалангандан кийин ал аял өзүнө келет, ошондо дагы көңүлү жок болсо, анда ошол кезде талак берүүгө уруксат берген. Ушул хайыз жана нифас келген аялдар ушул жети нерседен тыйылышат. Андан кийин бул аалым айтып жатат: бабул хайд, хайыз бөлүмү. Эми бул жерден хайыз, ошол хайыздын өкүмдөрүн баяндап баштайт. Биз ушул хайыз менен нифас келген аялдар кайсы нерселерди кылбайт, кайсы амалдарды аткарбайт, ал жөнүндө эскерип өттүк. Эми ошол хайыздын өкүмдөрүн баяндайт: качан хайыз болот, качан хайыз эмес болот. Айтып жатат: Бул жерде бул аалым шариаттагы негиздүү эрежени баяндап жатат. Негизи аялдарда кандай гана кан келбесин, ал шариатта хайыздын өкүмүн алат дейт. Ал кандын өңүнө, ал жаш аял болсун, тагыраак айтканда, 9 жашка жетпеген аялда келсе дагы же болбосо 60тан ашып кеткен аялда келсе дагы, же болбосо ал кан аз болсун же болбосо көп болсун, же болбосо кайра кайра кайталанып келип аткан болсун, баардыгы хайыз болуп эсептелинет. Бул шариаттагы эреже. Кандай гана кан көргөн болсо, демек, ал хайыз деп эсептейт дагы, жанакы тыйылуучу керек болгон нерселерден дароо тыйылыш керек. Бул жерде бул аалым айтты: жашына каралбайт деди. Себеби кээ бир аалымдар жашын чектешкен, 9 жаштан эрте келсе, ал хайыз болуп эсептелбейт деп айтышкан жана ошондой эле 60тан ашканда келсе, ал дагы хайыз болуп эсептелинбейт деп айтышкан. Негизи туурасы, бул нерседе чек жок. Туура, көпчүлүк аялдарда хайыз 9 жашынан башталса, бирок ал нерсе андан эрте келет экендигине, келүүсү мүмкүн экендигине тыюу салбайт. Кээ бир аялдарда, кээ бир кыздарда 8 жашынан, 7 жашынан келип кала бериши ыктымал. Жана ошондой эле көпчүлүк аялдарда 60 жашында хайызы токтосо деле, андан ашып деле кээ бир аялдарда келүүсү мүмкүн. Ошон үчүн бул нерседе чек жок. Качан гана кан келген болсо, ал хайыз болуп эсептелинет. Жана ошондой эле ал кан аз болсо деле, көп болсо деле, жана ошол кан кайталанып келип атса деле, хайыз болуп эсептелинет. Андан кийин эми ошону качан хайз эмес экенин билебиз? Биз башында айтып өттүк, аялдарда келген кан эки түрлүү болот деп: хайз жана истихада. Истихада деген оорунун же башка себептен келген кандар. Качан ошол истихада болот? Истихада деген бул жанакындай тыйылуучу нерселерден тыйбайт, хайыздан башка кандар тыйбайт. Ошол качан истихада экенин билебиз дегенде, бул аалым айтып жатат: эгерде кан өтө көп келип, токтобой келе берсе, бир аз эле токтоп, кайра уланып, тынбай келе берген болсо, ошондо ал истихада болот деди. Бул жерде бул аалым көп чечмелеген жок, жалпы айтып койду. Эми башка аалымдар чечмелешкен. Биз айттык, баардык кандардын баары хайз деп эсептелинет, хайздын өкүмүн алат дедик. Качан хайз эмес болот? Аны эки нерсе менен билебиз. Биринчиси, хайздын эң азы бул 24 саат. 24 саат, 24 саат келген болсо, ал хайз болуп эсептелинет. 24 саат болуп, 24 сааттан ашкан болсо. Эгерде 24 саатка жеткен эмес болсо, мисалы үчүн, 10 саат же 15 саатта токтоп калган болсо, демек, ал хайз эмес. Эми ошол аялга хайз кан келгенде, кан келер замат ал токтодубу, намаздарын таштайт жана тыйылуучу нерседен тыйылат. Бирок 10 сааттан кийин токтоп калды дейли. 10 сааттан кийин токтоп калса, а демек, бул хайз эмес экен дейт дагы, кайра жанакы таштаган намаздардын казасын окуйт. Ошол хайыз деп эсептеп таштаган намаздардын казасын окуйт. Бул биринчиси, хайыз эмес экендигин билүүнүн айырмалоочу нерсенин биринчиси. Ал эми экинчиси болсо, хайыздын эң көп убактысы. Хайыздын эң көп убактысы бул 15 күн. Эгерде бир аялга кан келип туруп, 15 күнгө чейин токтобосо, 16-күнгө дагы өтүп кеткен болсо, демек, ал кан хайыз эмес, ал истихада. 15 күндөн ашканы ошол истихада болуп эсептелинет. Эми хайыздын эң азы бир күн, бир түн, 24 саат, эң көбү 15 күн экендигине далил бул табиин Ата ибн Аби Рабах деген табиинден фатва келген. Эми табииндин сөзү дагы шариятта качан далил болот? Эгерде Куран сүннөттөн далил жок болсо, ижмадан далил жок болгон болсо жана ошондой эле сахабалардын фатваларынан далил жок болгон болсо, табииндерден фатва болгон болсо, ага каршылаштар жок болгон болсо, анда ал далил болуп эсептелинет. Бул нерседе ушул табииндин сөзү далил бул маселеде. Эми ушул хайз истихада экенин билгенден кийин, хайз эмес экенин билгенден кийин кантип билебиз? 15 күндөн ашып кеткен болсо, анда ал аял эмне кылат деди. Бул аалым айтып жатат: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушундай буйруду, бул сахих хадисте келген. Эгерде бир аялдын каны токтобой эле келе берсе, 15 күндөн да ашып келаткан болсо, анда ал аял 15 күндөн ашкандан кийин ал кандын хайыз эмес экенин билет дагы, ошол адатыны эсептейт. Адат боюнча ага канча хайыз келчү, канча күн? Көпчүлүк алда 6 күн же 7 күн. Ошол 6 күнүнү, ошол келген кандын 6 күнүн хайыз деп эсептейт дагы, 6 күндөн ашкандын баардыгыны ал истихада, оорунун же башка себептен келген кандар деп эсептейт дагы, ошол 6 күндөн ашканын баарын намаздардын казаларын окуйт. Бул эгерде аялдын адаты бар болгон болсо. Ал эми эгерде адаты жок болгон болсо, эмне кылат? Адаты жок болгон болсо, анда бул айтып жатат: эгерде адаты жок болгон болсо, анда кандын түрүнө карайт дейт. 15 күндөн ашкандан кийин кандын түрүнө карайт. Ошол 7 күн келдиби, канча күн жанакы хайыз кан келди, оор хайыздын өзүнүн канын аялдар өздөрү билишет, хайыздын түзүнү. Анан таза кан келет, оорунун каны болсо, таза кан болот, ошону айырмалайт. Жанакындай кир кан келген кездердин баарыны хайыз деп эсептейт дагы, андан ашкан күндөрдүн баарыны хайыз эмес, истихада деп эсептейт. Анан ошол күндөрдүн казасын окуйт. Андан кийин айтып жатат: эгерде канынын айырмасы жок болгон болсочу дейт, кандын баардыгы эле окшош болуп атса, 15 күндөн ашкандан кийин баары тең, башынан баштап акырына чейин эле баары кан окшош болуп аткан болсо, анда эмне кылат десе, бул аалым айтып жатат: эгерде адаты жок болбосо же болбосо канын айырмасы жок болсо, анда 7 күн көпчүлүк аялдардын адатына кайтат дейт. Көпчүлүк аялдардын адаты канча дегенде, 6 күн же 7 күн деди. Башка аалымдар айтышат, негизи. Эгерде адаты жок болгон болсо же кан айырмасы жок болсо, анда өзүнүн эң жакын аялдарынын адатын карайт, апасынын же эжесинин адаттарын сурайт. Алардын адаты канча? 6 күн, 7 күн болгон болсо, ошол 6-7 күндү эсептейт дагы, андан ашканын баардыгыны истихада кан деп эсептейт. Эми кыскача айта турган болсок, ушул нерселерди жыйынтыктап айта турган болсок, биринчи, аял киши кандай гана кан көрбөсүн, ал хайыз деп эсептелинет. Шариаттагы өкүмү ошондой. Ал оорунун себебинен келсин, башка себептен келсин, кандай гана кан көргөн болсо, ал хайыз деп эсептелинет. Намазды ташташ керек жана тыйылуучу нерселерден тыйылыш керек. Качан хайыз эмес экенин билет? Эки абалда билет. Биринчиси, 24 саатка жетпей токтоп калса, ал хайыз эмес деп билет. Экинчиси болсо, 15 күндөн ашып кеткен болсо, анда ал дагы хайыз эмес деп билет. 15 күнгө чейин күтөт дагы, 15 күндөн ашкан болсо, анда жанакы үч нерсеге кайтат. Биринчи, адатына кайтат. Адаты бар болгон болсо, ошол адатынын күндөрүнү хайыз деп эсептейт дагы, андан ашканын баардыгыны истихада кан деп эсептейт. Эгерде адаты жок болгон болсо, кандын түрүнө кайтат. Эгерде канда айырмасы жок болгон болсо, анда өзүнүн эң жакын аялдарынын, тууган апасынын, эжесинин, туугандарынын адатына кайтат. Эгерде алардын да адаты жок болсо, анда көпчүлүк аялдардын адатына, 6 күн же 7 күндү хайыз деп эсептейт дагы, ошол келген кандардын андан ашканын баарыны истихада деп эсептейт, андан ашканын баарыны казасын окуйт. Андан кийинки маселе: эки хайыздын ортосундагы убакыттын дагы чеги жок шариятта. Кээ бир аалымдар чек коюшкан, бирок негизи туурасы чеги жок. Мисалы үчүн, бир аялдын хайызы келип, сөзсүз түрдө экинчи хайызы бир айдан кийин келиши шарт эмес же 15 күндөн кийин келиши шарт эмес. Хайызы келип бүтөрү менен дагы эле 2-3 күн токтоп, кайра дагы хайыз келе бериши ыктымал. Биз ушул хайыз маселелерине жакшы түшүнүш үчүн шарияттагы хайыз бөлүмүндөгү үч эрежени жакшы билүү керек. Эгерде ушул үч эрежени биле турган болсок, анда хайыз маселелерине түшүнүү жеңил болот. Анткени аялдардын кандары ар кандай: кээде адаты 7 күн болсо деле, андан ашып кетүүсү мүмкүн, андан аз келүүсү мүмкүн. Ошол себептен бул баш айлантыруу болот, кээде түшүнбөстүк көп болот, аялдардын адаттары жылып кеткен себептен. Ошон үчүн ушул үч эрежени түшүнүп ала турган болсок төмөнкү, анда жеңил болот. Ал эрежелердин биринчиси: шариятта аялдарга келген кандын баары хайыз болуп эсептелинет. Ал кандын өңүнө каралбайт, түрүнө каралбайт. Кандай гана кан болсун, аялдарга кан келер замат ал хайыз деп, хайыздын өкүмүн алат. Бул биринчи эреже. Экинчи эреже болсо, хайыздын эң аз убактысы бул бир сутка, 24 саат. Эгерде 24 сааттан ашкан болсо, ал хайыз болуп эсептелинет. Эгерде 24 саатка жеткен эмес болсо, ал хайыз болуп эсептелинбейт. Үчүнчү эреже: хайыздын эң көбү бул 15 күн. Эгерде 15 күн келген болсо, анда ал ошо 15 күндүн ичиндеги баардыгы хайыз болуп эсептелинет, 15 күн келип туруп токтогон болсо. Ал эми 15 күндөн ашып кеткен болсо, анда ал хайыз болуп эсептелинбейт. Ошол аялдын адаты боюнча 7 күн келеби, ошол 7 күнү хайыз болот дагы, андан ашканы хайыз болуп эсептелинбейт, истихада болуп саналат. Эгерде адаты жок болсо, анда кандын өңүнө кайтат. 7 күн хайыз каны келдиби, андан кийин таза кан келген болсо, ошол канча күн хайыз кан келген болсо, ошону карайт дагы, андан ары истихада деп эсептейт. Эгерде адаты жок болгон болсо, тамизи жок болгон болсо, кандын айырмасы билинбеген болсо, анда эскерип өткөндөй, ошол эң жакын аялдардын адатына кайтат. Ушул үч эрежени биле турган болсок, бул хайыз бабы жеңил болот. Биринчиси, кандын баары хайыз. Экинчиси болсо, кандын эң азы бул 24 саат, хайыздын эң азы 24 саат. Үчүнчүсү, хайыздын эң көбү бул 15 күн. 15 күнгө жетип токтосо, ал хайыз болот. 15 күндөн ашып кетсе, анда хайыз эмес болот. Андан кийин бул ал нифас жөнүндө айткан жок, анткени нифас менен хайыздын өкүмү баары эле окшош, бир гана убактысында айырмасы бар. Убактысы, нифас деген төрөттөн кийинки кан дедик. Нифастын эң көбү бул 40 күн. 40 күнгө чейин келген кандын баары нифас болуп эсептелинет. Буга Абдулла ибн Аббастан фатва келген. 40 күндөн ашып кеткен болсо, анда ал жуунуп, намазын окуп, уланта берет. Жана ошондой эле азынын да чеги жок, ал бир жума келип туруп токтоп калышы мүмкүн. Же болбосо 10 күн келип токтоп калышы мүмкүн. Эгерде токтоп калган болсо, нифас каны токтоп калган болсо, ал 40 күнгө чейин деле токтоп калса, жуунуп, намазын окуй берет. Качан дагы ошо 40 күндүн ичинде токтоп, дагы кайра келе турган болсо, кайра нифас деп эсептей берет, намазды токтотот. 40 күндөн ашкандан кийин келсе, ал нифас болуп эсептелинбейт. Ушул хайз менен нифастын кыскача өкүмдөрү. Эми ушул жерге чейин бул аалым Китабу тахара, даарат китебини, тазалык китебини бүтүрдү. Мындан кийин эми намазга киришет. Бул тазалык китеби, бул баары ушул тазалыктын, бул китептин башынан баштап ушул жерге чейин баардыгы намаздын биринчи шарты тазалыкка байланыштуу. Бул дагы кыскача жазылган. Бул деген шарият илими ушунчалык кенен, терең экендигине далил болот. Шарият илими адамдардын муктаж болгон нерсесин, эч бир нерсесин таштаган эмес, баардык нерсени баяндаган, баардык өкүмдөрдү баяндаган. Ушул фикх сабагыбыздын ушул жерге чейин баары тең намаздын биринчи эле шарты болгон тазалыкка байланыштуу маселелер. Бул дагы кыскартылган маселелер. Эгерде аалымдардын чоң талаштары менен, далилдери менен баардык маселелерди эскерип туруп окуй турган болсоң, бул жакта өтө көптөгөн маселелер бар. Бул деген шарият илимин окуп үйрөнүү оор деген эмес. Шарият илимини Аллах Таала кимге ийгилик берген болсо, жүрөгүнө жакшы көрүү салган болсо, ал жеңил үйрөнсө, Аллах Таала жеңил кылган. Аллах Таала Куран Каримде айтат: «Биз Куранды зикирге, эскерүүгө, окууга, үйрөнүүгө жеңил кылдык. Ошону үйрөнүүчүлөр, эскерүүчүлөр барбы?» – деп. Кимде ким аракет кылса, ал жеңил эле. Бирок мындан максат шарият илими ушунчалык кеңири жана ошондой эле адамдардын баардык муктаж болгон нерсесинин өкүмдөрүн баяндаган экендигине далил болот. Иншалла, Аллах насип кылган болсо, кийинки сабактан намазга киришебиз.